Өзгөн районунда жайгашкан «Унаа» мамлекеттик мекемесинин Өзгөн бөлүмү транспорттук каражаттарды каттоо жана айдоочулук күбөлүктөрдү берүүдө жумушун жеңилдеткен. Баардык иш кагаздар, документтик жумуштар электрондоштурулуп, калкка ыңгайлуу шарттарды түзүшкөн. Айдоочулук күбөлүк берүү боюнча, бул жерде транспорт каражаттарын каттоо боюнча ушул жерде кабыл алабыз. Биринчи сырттан осмотр кылынып келинет, андан кийин бизге келип, бул жерден заявление чыгып и сразу эле ушул жерден кассалары төлөнүп, наркы бешинчи окошкодон техпаспорт алып кете беришет. Азыр ушундай жеңилдиктер берилген, жакшы, мурункудай аяк бияка барбайт. Ошон үчүн «Единое окно» деп ошол ушу 407- буйругубуз бар, токтом, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн, ошонун негизинде иш алып барабыз. «Унаа» мамлекеттик мекемесинин Өзгөн бөлүмү күнүнө 50дөн ашуун жарандарды тейлейт. Учурда аталган жайда баштапкыдай кезек күтүү жок. Жылдан жылга өзгөрүп жаткан мекемеде өнүгүү күч. Жарандар иши түшүп, зарыгып келсе, күтпөйт. Баардык адистер өз кызматына, өз кызматтык милдеттерин өз баягы так аткарышат, кызматтык милдеттерин аша чаппайт. Бизде ар бир жаран келгенде, биринчи транспортко келгенде транспорт текшерилет. Текшерилгенден кийин анан аларга баягындай келишим жазылат, алды сатты договор купли продажа. Ошонун негизинде биздин кассабыз, төлөмдөрүбүз дагы жаныбызда, ошол жерде эле төлөп, кайра сразу техпаспорт номерин беребиз. 10 мүнөт, 10 мүнөт, 15 мүнөттүн ичинде ар бир ошол келген жарандардын кызматын бүтүрүп кетиребиз. Ошо биздин ишканада азыр эч кандай жетишпей калган кемчиликтер жок. «Унаа» мамлекеттик мекемесинин Өзгөн бөлүмү башкалардай эле сынакты онлайн түрүндө алат. Бул көрүнүш коррупцияга жол бербейт жана тааныш билиштиктен арылтат. Экзамендер өтпөй калса, буга чейин үч жолу өтпөй калган курсант кайра автошколага барып окуш керек. Азыр канча келсе деле чеги жок, келип, даярданып келип тапшыра берет. Азыр мына интернеттерде баардык ошол экзамендин суроолору, предложениялары, автошколаларда китептер базалары жакшы, баардыгы жетиштүү. Ошолордон даярданып келип, азыр өзүнүн күчү менен экзамен тапшыргандар күндөн күнгө көбөйүп баратат. Бизде мына практикалык сынак алганга автобустарыбыз, техникаларыбыз баардыгы жетиштүү, ошо автошколалар тарабынан камсыздалган. Адам өмүрү баарынан кымбат. Татыктуу курсанттарга гана айдоочулук күбөлүк берүү үчүн аталган ишкана техникалык жабдыктар менен толук камсыздалган. Перизада Ташиева, Улкан Зундук кызы, Зайыр Абдыкеримов, Ош облусу.